Билсе дагы билбесе да бакырган, бул дүйнөдө толуп жатат акылман. 17 жашар балада ошондой акылмандык каяктан келип чыккан? Эми Кудайга шүгүр мусулманбыз да. Элдин сөзүнөн, элдин оюнан. Сенин терезең гир болсо, менин гүлдөрүм ылай көрүнөт. Чубак ажы ойлам деп калчу да. Сен океандагы бир тамчы эмессиң, сен тамчы ичиндеги бир океансың дейт. 17 жашта үйлөнүп көрсө баардык иште ошо коркоктук кылбаш керек экен. Раматылык Элмирбек менден 1 жыл мурда Туганбай Абдиев алып келип, тапталып. Жакшы комментарийге бизден белек бар. Бүтүн айттырат экенсиңер деп койбойм. Элмирбек менен чыгам деп Жеңишбек качан ойлоптур. Жараткан Алла бирөөсү, айтыштырбай экөөбүздү бир элең акын кылып койбоптур. Кандай максатта келип калдыңар бүгүн Москвада? Биз Идрис экөөбүз жакшы бир иш баштаганбыз. Эң биринчи Бишкектен баштадык. Азыр аялдар аябай кордолуп атат. Эркектерге акыл айткан эч ким жок деген эле сөздөр көп. Анан акындын өз табияты ырдасак деле тарбияда. Идрис болсо өзү мугалим. Мен дагы кээде сабак бере калып жүрөм. Аны кеңештик дагы жигиттерге сабак берели деп, жигиттерге жигитче сабакты Бишкектен өткөнбүз. Анан Москвадан дагы суроо талап болуп калды. Анан бул жака ошол биздин мекендештерге уюштурдук. Кудай берсе эртең семинарыбыз болот. Кандай болот? Аны убагында көрөбүз. Кудай берсе. Бирок именно тренинг, семинар болот. Айтыш эмес. Биздики ошо сабак болот биринчи. Сабак. Анан ырдабай кетип калсак эл деле нааразы болуп калышы мүмкүн деп комузубузду ала келдик. Семинардын аягында экөөбүз чыгып, элге бир жагымдуу маанай тартуулайбыз. Кош келипсиз. Да бир жолу Москвага. Сиз болсом кыргыз эл акынысыз. Андан сырткары фарел ачып, бизнесмен да алектенесиз. Инстаграмда, соцсеттерде аябай активный колдоносуз. Анан жазмакер акындыгыңызды дагы жазып, жакшы сонун ырларыңызды жүктөп турасыз. Деги эле ушул тарыхта, ушул коомдо өзүңүздү ким деп, мындай кандай исым менен калтырып кеткиңиз келет? Бир жакшы сөз бар. Улуулардан келаткан, мен ошол сөздү колдоном. Чындыгы адам, эми Кудайга шүгүр мусулманбыз да, жашаш үчүн жашабай, башкаларды жашатыш үчүн жашоо дейт. Бир гана тамак бериш эмес, бир гана суусун кандырыш эмес, жан дүйнөсү кургап турса, ошого бир жагымдуу сөз айтсак, пайдам тийсе деп ойлоймун. Менин бул дүйнөдө ким экеним ал биринчи орунда турбайт. Маселе, мен дайыма дуаларымды айтам. Алла Таала мени, бизди миллиондогон, миллиарддаган адамдын иманына себепчи кыл деп. Анан кээ бир адамдар бар, мен суктанып карайм да, эч ким тааныбайт. Акырын акчасы көп, бирок ушунчалык жардам берип жүрөт. Эми айтпайт, кээде билинип калат дем. Ушул киши турбай деп. Мүнөсү да сонун, иштегени да сонун, элге жардам берген да сонун. Ошолорду көрүп суктанып, ошо элге таанылбай эле ошолордун катарында, бир Кудайдын сүйгөн кулдары катарында болсом деп ойлоп коем да. Анан ошондон жазган бир 4 сап ырым бар. Билсе дагы, билбесе да бакырган, бул дүйнөдө толуп жатат акылман. Бирөөлөр бар, эч ким деле тааныбайт, бирок аты асмандарга жазылган. Кайсыл адамдардын аттары асмандарга жазылган биз билбейбиз. Баары өмүрдүн аягы келип чек арага жеткенде, Алла Таалам уят кылбасын, ошол асманга жазылгандардын катарында болсок деген эле тилек. Ал эми акын болуп элге таанып калганымды буга да шүгүр келтирем. Аны мен ушул элге пайдалуу жолдорго колдонсом деп ойлойм. Балким жаш кезимде ойлобогондурмун. Бышып, жетилип, түшүнгөндөн кийин дайыма ушундай ойлордо жүрөм да. Себеби коомчулук 3кө бөлүнөт экен. Биринчиси бузуучулар, экинчиси оңдоочулар, үчүнчүсү кайдыгерлер дейт. Эң баарынын жаманы кайдыгерлик да. Анан бузуучулар дагы бар. Бир жакшы нерсе кылып атсаң, аны жамандап бузганга аракет жасайт.
ошо үчөөнүн оңдоочулардын катарында болуп калсак деген эле тилек негизи. Сону айтып кеттиңиз. Мындай да мен мындай башында бир жакшы нерсе менен баштагым келип атат да подкастта. Мага атам, негизи биз семейный китепти көп окуйбуз. Анан мага атам биринчи туулган күнүмө 1-классымда 1001 түн деген китеп элек кылыптыр да. 1001 түн мындай серьезный китеп да. Анын ичинде көп жомук бар. Анан мындай тоон чоң китеп. Анан мен дагы ойлонуп отуруп, мен балам болгондо мен китеп элек берем дедим. Анан мен балам болду, биринчи туулган күнү болду. Мен китеп таппайм да. Балама китеп берейин деп, кандай китеп беришимди билбей, таңдай албай жатып, ошентип баягы туулган күн улам жакындаган сайын мен настроение боло баштадым да. Кандай китеп беришим керек деп. Мен билем, бир Бриллиант жылан же Кары заман деген китепти белекке бергим келбейт. Бир балдар жөнүндө китеп беле көрсөм, балам түшүнгөндө окуса деп. Анан Жеңишбек Жумакадыр агайыбыздын балдар жөнүндө сонун китеби чыгып калды. Анан өз култамгасы менен берет экен деди. Өзүм Баткенде иштеймин. Теги байланышып, теги телефонду теширдим да, теги баланынчы. Мага сөзсүз керек ушул, өзү да бир аз эле санда калыптыр деп. Анан эптеп илешип, анан алдырып балама алып келип бердим. Ал бөбөк, эч нерсени түшүнбөйт. Китеп белекке берилди, болду, калды Жеңишбек Жумакадырдын колу менен. Анан жүрүп иштеп, бир күн Москвадан барып калсам, балам 5-ке чыкты. Анан мындай менен чоң кишилердей сүйлөшө баштаптыр. Мен баягы китебин таап чыктым. Балам, могу акындын китеби сага мондой деп, баягы китептеги ырларды образ менен окуп берем да, агай сон жазган да. Негизи бизде ушул Турар Кожомбердиевден башка эч ким жазбаптыр балдар жөнүндө чыгармачы. Анан окуп берип обо кылсам, балам менин китебим деп эч кимге бербей катып алган да. Анан кеттим, кечегинде бардым, 1 жыл жүрүп да барсам, баягы китептин ичиндеги ырларды жаттап алыптыр да. Сиз ушундай бир үй бүлөнүн бактылуу болгонуна себепчи болдуңуз, китеп чыгарып агай. Терең ыраазычылык билдиребиз. Сонун нерсе бул. Менин эле үй бүлөмдө ушундай нерсе болду. Анан дагы ошондой балдар жөнүндө дагы ырларды жазсаңыз деп суранат элек. Ошол буюрса чыкпай калды да. Мисалы дагы чыкса, дагы көп адам алмак да сиздин колтомоңуз. Аны ар бир баланын аты менен чыгарып, буйрутма кылганда сыртына жазып, анан сатылган негизи. Азыр эми антпей эле ошо жалпы коомчулукка, балдарга арнап чыгарайын деп атам. Аябай жакшы ырлар жазылган. Андан сырткары жакында биз сүйгөн асылсат деген укмуштуудай сонун элпек тилде жазылган менин пайгамбарыбыздын өмүр баяны чыккан атат. Ал мурда 1 жолу чыккан, анан талап кетип азыр коомчулук аябай сурап атышат. Чоңдорго да пайдалуу да. Сиз жазгансыз. Аракет кылдык. Агайдын котормочулуктагы жагы бар да, которду деп сурап. Которулган жерлери дагы бар, арасында ырлары дагы бар. Кудай буйрса ошентип балдарыбызга эле пайдасы тийсе деген ой. Азыр эми кыйын болуп атпайбы? Китеп окутуш кыйын да коомчулуккачы. Менин кээде китептеримди жарнама кылып сүйлөп калганда пикир жазгандар бар, комментарий. Китеп окуганга убакыт жок, китебиңди айта бербечи деп, мындай жолукканда деле айткандар бар. Кыргыз эли азыраак болуп атпайбызбы? Көбүрөөк китеп чыгарып жеткирели деп, ал чыгарышы да акча да. Ошону ордун жаба албай кээде сарсана болосуң. Китеп бул сенин жан дүйнөңдү оңдой турган бир досуң да. Дайыма айтам, китеп окуш керек. Жок дегенде күнүгө 10 бет окугула дейм. 10 бет окуй албасаң 5 бет окугула дейм. 5 бет окуй албасаңар 1 бет окугула дейм. 1 бет окуй албасаңар жок дегенде китепти алып жыттап койгула дейм. Эгер жыттай албай алсаң, аны да кыла албасаң, анда дарыгерге бар, жүрөгүң барбы жокпу текшерт деп тамашалап коем да. Китеп сонунда Кудай буйрса азыр окугандар көбөйүп келатат. Анан дагы жазабыз. Бирок мен эң бир мындай рахат алганым ушу котормочулукта. Түрк тилинен котором, орус тилинен котором. Сен айткандай Жалалидин Урум Мевлананы которгондо менин жашоомо кадимкидей өзгөрүү. Мен эртеңки семинардан да айтып берем. Өзүбүздүн колубузда окуп эле жашооңду оңдой турган, жан дүйнөңдү оңдой турган сөздөр бар да. Укмуш Мевлананын ар бир сөзү төбөгө ургандай да. Сен бирөөнү урушпай эле кой, сага туура эмес сөз айтып атса, сен жөнүндө жалаа жаап атса, же сени бирөө көрө албастык кылып атса,
эки эле сөз менен айтып койгон да. Сенин терезең кир болсо, менин гүлдөрүм ылай көрүнөт. Жокмуш. Болду да. Жетет. Тура албайтын адамга айтасың. Жанагында кайгырып жүргөн адамга айткан сөздөрү бар. Сен океандагы бир тамчы эмессиң, сен тамчы ичиндеги бир океансың дейт. Муну уккан адам жөлө селт деп түшүнгөн адам да. Мен аябай таасирлендим да. Анан бир 200-300ге жакын учкул сөздөрүн которуп, бир Мевлананын аңгемелери чыгып аткан китепке кошулуп чыккан. Азыр өзүнчө дагы чыгарып элге тартууласам деген оюм бар. Которуп атып, кээ бир сөздөрү терең. Аны дагы чоң котормочу, терең тилди билген аалымдардан сурап которгонбуз. Анан аябай бул түшүнгөн кишиге пайдалуу да. Даана шыктандыруу ушул да. Бизге эде аттарын айтпай эле коеюн, дүйнөдө көп да. Коуштар жүрөт. Аларды угасың, акча төлөп барасың, мисалы барбат айтпайм. Бирок өзүбүздүн чыгышта укмуш адамдар өткөн да. Ошолордун сөздөрүн биз жеткиришибиз керек элге. Мевлана деп жалгыз ал кишини айтпайм, кыргыздын өзүндө деле Жусуп Баласагын, эмне деген аталарыбыз өткөн. Ошонун сөздөрүн элге туура жеткирсек эле эл туура тарбия алат деп ойлойм да. Мевлананын сөздөрүн мен акырын которуп анан астына Мевлана деп жазып Facebook'ка, Instagram койчумун да. Канчалар мени урушуп жүрдү. Мевлана ким, аялбы? Кийме? деп элечи. Сону билбегендер бар. Кийин ошо китепти окугандан кийин, сөздөрүнөн таасирленгенден кийин кадимкидей издеп таап китебин сурагандар көбөйдү да. Муну дүйнө жүзү окуйт. Дүйнө жүзүндө эң көп окулган китеп. 2007-жылы жаңылбасам ЮНЕСКОда атайын Мевлана Жалалин Руминин жылы деп белгиленген. Сөздөр укмушта. Сонун агай, балдар жөнүндө дагы жакшы чыгармаларды күтөбүз сизден. Анан сиз мынтип негизи Жеңишбек айт сырттан карап туруп мен мындай автомат деген критикасы бар, автомат акын деген. Анан бирок мындай бир ойло киши деп ойлой берчүмүн да, ичимден эле өзүм элечи. Туура ойлогонсуң негизи. Анан неме эле айтып атпайбы, жанагы өзү тамашалап айтып атат. Чубак ажы мен ойлоям деп койчу депчи. Чубак ажы ойлоям деп калчу да. Раматылык. Анан бирөө угуп калыптыр да, менден сурап атпайбы. Маалыматы жок экен да. Менден келип ойла деген эмне дейт. Анан мен тамашалап, ойла гуля дегенде эле сөз деп койдум. Мен көбүнчө тамаша менен жүрөм, юмор менен. Жеңишбек айдын дагы мындай бир башкача кен киши да, бул кишичи неме эле жок, кара кече сыяктуу эмес, мындай бир ачылбаган сырлары көп да. Азыр сөзүн бөлбөй туруң, агай мен айтып алайын. Неме Марс Ибраев деп, өкүл балаңызбы? Өкүл атаңызбы? Устазым деп. Кайра өкүл бала. Өкүл баласы да. Ошол бир тууганым спорлош деген да, неме агай айтат эмес. Бизде 77-лерде көп немелер депчи. Кыйындар көп, мейвезер бар деп, жана боксчу дүйнөлүк десе неме айтып койт эмес. Бизде чубак ажы бар депчи. 75-лерде чубак ажы бар деп. Ошондой юмор менен өзү кошо жүрөт. Анан Жеңишбектен 7 мүнөт деп дагы жакшы бир эфир алып чыгып жүргөнсүз, эсиңиздеби? Сонун нерселерде. Ошол неге ошол уланбай калып кетти агай? Неден улам? Ал ошол деле өзүнчө бир сабак болуп атты эле да. Жеңишбектен 7 мүнөт деп сүйлөп берип башталган. Андан кийин ковид башталып кетип, ошо менен токтоп калды. Америкага кетип жашап калдым. Ошентип эле убакыт өтүп кетти. Эми сүйүн откейип досума барып кайра улантабыз го деп ойлоп атам, Кудай буйрса. Жакшы роликке таштап койдуңуз сүйүн агайга. Жок, сүйүн экөөбүз сүйлөшкөнбүз. Сүйүн азыр Кыргыздын чыгаан режиссеру да. Укмуш кинолору бар, Суктанабыз дегендей мыкты жигит. Дагы идеяларды айтып, мындай жардамчы болот да. Бирибизге биз дем болуп дегендей. Эми андан башка деле жакшы берүүлөрдү даярдайбыз го деген оюм бар. Көп учурларда мындай
дегенге адамдар маани бере бербейт да. Ошол достукту сиз кандай түшүнөсүз? Эки адам ортосундагы мамилени, достук канчалык деңгээлде түбөлүктүү сакталыш керек? Дос деген Кудайдын аты дейт. Дос жөнүндө ошол эле Мевлананын сөзү менен жооп берейин. Ал кишинин дос жөнүндө жазганы бар да. Ким менен дос болгонуңа өтө көңүл бур дейт. Булбул гүлгө алып барат, карга күлгө алып барат дейт. Жакшы дос сени дайыма туура эмес жакка кетип баратканыңда эскертип турган дос. Менин ошондой досторум бар. Дайыма кемчилигимди ачык айткан, туура эмес жакка барасам оң жакка түртүп турган ошондой акырет досторум бар. Негизи ыйманы бар, Кудайга ишенген досуң сени эч качан сатпайт. Ыймандашкан досторуң дос деп ойлойм. Чыныгы достор. Үй бүлөнүн баалуулугу тууралуу айтып кетсеңиз. Үй бүлөнүн баалуулугу бул бактылуу балдар, кыйын чыккан балдар кандай үй бүлөдөн чыгат деген суроо бар да. Ал үй бүлө кандай болуш керек? Андай балдар мен дайыма айтам, тынчтык өкүм сүргөн үй бүлөдөн чыгат. Тынчтык өкүм сүргөн бактылуулук үй бүлөгө ким жоопкер дегенде ата жоопкер. Атасы мыкты болсо үй бүлө мыкты жолдо болот. Бирок баланын мыкты болушуна энеси мыкты болуш керек. Энесинин мыкты болушуна атасы мыкты болуш керек дегендей. 5 мактана турган үй бүлө болсо, мен дайыма айтып жүрөм, ошо 5-өнүн бирөөсү менин үй бүлөм деп. Сага атайын мактанайынчы. Кудайга шүгүр. Балдарды жакшы тарбиялашыбыз керек. Уруп соккон менен эч качан туура тарбия бере албайсың. Үй бүлөнүн энесин бактылуу кылышыбыз керек. Менден сурайт да, сиз кантип бактылуу кылдыңыз деп. Мен айтам, менин үйлөнгөнүмө 30 жыл болду, 17 жашымда үйлөнгөм. Үйлөнгөндөн бери эч бир жерде менин жубайым иштеген жок. Мен башында айтканмын, балдарды жакшы тарбия бер. Эми эркектер үйлө көп болбойбуз да. Эне деген бул үйдөгү университет дейт го. Ошентип өзүм айлык берип, ошо жубайыма ошо күндөн бери келатабыз. Бактылуу кыздарым чоңойду, балдарым чоңоюп келатат. Ошо бактылуулук деген эмне дегенде, бактылуулук бул сенин үйүңдө деп жооп берем дайыма. Космоско учсаң деле жерге түшкөндө түшсө эле Заританын үйүнө барбайт, сенин үйүңө барбайт, түшсө үйүнө жөнөйт. Бардык нерсе сапардан келген үйүнө жөнөйт. Демек бактылуулук үйдө экен да. Биз үйдөгү бактылуулук сезбей сыртка чыгып алып алыстан издейбиз. Ошентип жүрүп адашат да. Жок, бактылуулук үйдө. Үйдү бактылуу кыла алсаң, анда сен айлана чөйрөңдү бактылуу кыла аласың, мекениңди бактылуу кыла аласың. Анан өзүңдүн жубайыңды ыйлатып, балдарыңда туура эмес тарбия берип, эл алдында жалган мекенди сүйгөн адам болуп бакыргандын эч кандай пайдасы жок. Мен азыр маектештин элестетип отурам да, 17 жашыңызда үйлөндүңүз. 17 жашар бул эми бала да, 17 жашар. 17 жашар балада ошондой акылмандык каяктан келип чыккан? Ошол кезде коркпогон сезим болгон экен да менде. Коркпогон үчүн ошол учурда мен көп ийгиликке жеттим, азыр ойлосомчу. Азыр айтып берем. Азыр коркосуң, бир нерсе болбой калабы деп, ийгиликке жетпей аткан ушундан экен да. Мен өзүмдүн башыман өткөн нерсени эле кайра окуп издеп жүрүп турмун да. Баягы ойлонуп жатсам, 15 жашымда мени чоң атам уста болосуң деп устанын окуусуна киргизип койгон. Өзү уста болчу да. Атам 7 жашымда каза болгон, чоң атам колунда өсүп. Мен ал жерден коркпой, качып деп койбойм. Театрга барам дедим да. Театрга барам деп. Нарында. Барсам, ошол жерде Раматылык Керезбек Торгонаев деген обончу турган экен. Анан
Болот Шалдырып деген да бир раматтуу акын турган экен. Азыр элестетип атам да ошо кечимди. Анан баары эле учурашып эле мен иштегене келдим десем эле, эми 17-15 жашта балам да. Анан эмне кыласың деди. Баарын кылам дедим. Жүрү деди. Театрга кирдик. Азыр айтып күлүп калышат. Кирсем баардык өнөрпоздор отурган экен. Анан эмне кыласың, ырдайсыңбы деди. Ырдайм дедим. Кайсын ырдайсың деди. Анан мектепте жүргөндө пародия жазып элди күлдүрүп жүрчүмүн да. Юмор айтыпчы. Анан Шеркул Дүйшүналиевдин ырдайм дедим. Азыр атын унутуп калдым. Анан чертип берди. Четкенде ырдап бердим баштарында. Сен менен бак аралап баскым келди, сен менен самолеттой учкум келди, сен менен үйгө кирип тамагы ичип, эшикке чыгып алып кускум келди десем баары карап калышты. Ой могу деди. Анан мөлмөлүмгө пародиям бар болчу, унутуп калдым. Анан жанагы бир бала кезде ырдап жүргөн тамашакер кылган бар болчу. Ошо айттым, анан Кудай жалгап жактырып калышты да. Режиссеру жактың Азамат Жигит экен, биздин спектакльге дагы бир жаш баланын ролу керек болуп аткан. Иштейсиңби? Иштейм дедим. Анан директорго кирдик. Директор киргенде эле паспорт жок, кантип жумушка алмак элек. Бул жаш бала болсо деп экөөм да эсимде да. Кичине тартыша кетти, анан жүрү депти. Режиссер чыгарды дагы. Мен жолун табам деп эртең кел деди. Барсам келишим менен жумушка алып коюптур. Эжемдин үйүндө жашайм. Эртең менен устан окуусуна деп кетем. Бирок түз эле демеге барам да театрга. Аны алып баруучу болуп чоң өнөрпоздорго роль гастролго кеттик да. Ал элди күлдүрүп, башында мен акын болгонго чейин мындай юморго жакын алып баруучу сатирик болчумун, пародист болуп. Анан 15 жашымда ошо жумушка кирип калдым. 16 жашка чыгып калганда бир күнү Орозбек Бектурдун агабыз бар болчу, аким. Ыр жаздым. Акынды сыйлайт дечү эле акими турса башында, үмүттү үзбөй өзүңдөн үй сурап келдим жашымда деп. Дагы бир нерселерди унутуп калдым. Анан барсам эле каткырып күлүп жүрөм, шепке керек деп. Бейшенбек Болотбеков деген жаңы келген губернатор. Мени 2-3 жер ырдаткан болчу, тааныйт да. Анан кирип калса баягы окуп эле каткырып калды. Я болду, чечебиз менен 2 бөлүм үй берип койду. Ошентип 15 жашымда жумушка кирдим, 16 жашымда үйлүү болдум. Жалгыз үйдө жашаш корком деп анан 17 жашымда үйлөндүм. Үйлөнгөнүмдө өсүнчө комедияма шашпайт берейин. Анан 18 жашына өткөндөн кийин уулду болдум. Ошо коркпой, батынып, баягы өтүмдүү болуп жүргөн өтө пайдалуу экен да. Көрсө бардык иште ошо коркоктук кылбаш керек экен. Ушул үй бүлөнү 17 жашта үйлөнүп, азыр 17 жаш эмес, 37 жашта үйлөнгөн адамдын ошо үй бүлөнү сактап калуу таланты жок болуп атат да. Акылы ошого жетпей, канчалаган үй бүлөлөр кулап жатат. Эмне сактап калды? Дүйнө жүзүндө 30 жыл бою үй бүлөнү кармаган жалгыз адамга суроо бергенде суроо болду окшойт. Бул эми менин жубайыма байланыштуу болду деп айтат элем да. Себеби өзүңдү тааныйсың. Өтө түшүнүктүү. Өзгөчө адам. Өтө түшүнүктүү. Ошо башында үйлөнгөндө эле мен бир караганда эле эми адам сезет да. Жылдызыбыз келишип. Мен биринчи эле таанышканда ушу мен апамды туура түшүнгөн аял заты болот экенин дароо эле ойлогом да. Үйгө мындай бышык аял заты болорун сезип, анан үйлөнгөм. Негедир атамдан 7 жашымда калып, апам 34 жашында калган. Азыр ойлосом, ошондо бир апамды аяган сезимдер болгон окшойт да. Анан үйлөнөм деп апама сүйүнчүлөп, баарын өзүм даярдап, анан үйлөнүп калганмын. Анын үй бүлөсү сакталышына ошол биринчи аял затын түшүнүгү биринчи орунда да. Ошо менин чыгармачылыгыма өбөкчүлүк болду. Кээде гастролдорго да көп эле чыгып жүрүп, чогуу эле алып алчумун да. Ошол ортодогу көңүл маселеси, махабат маселеси да биринчи орунда турду деп ойлойм. Анан менин туугандарыма, айрыкча мага, чыгармачылыгыма кылган мамилеси
жогору болгон үчүн бактылуу жашап келатабыз. Эми менин коомчулукта таанымал болгондон кийин юморлорум көп. Кээ бирөө менин юморума мындай түшүнбөй калгандар көп болот экен. Жанагындай Facebook, Instagramга юмор жазсам деле каргап шилегендер көп да. Кээде нааразы болуп кетем да, юмор түшүнбөйт, бир нерсени кыйытып жазып атасың, ага түшүнбөйт. Анан бир жолу сурап калды түз эфирден, сиздин экинчи аялыңыз барбы деди да. Анан бар дедим. Болгондо да экөө бир үйдө жашайт, уксаңар керек. Биринчи аялым экинчи кабатта жашайт. Экинчи аялым биринчи кабатта жашайт. Биринчи аялымдын аты Нургүл, экинчи аялымдын аты кир жуугуч машине деп койдум. Эми азыр ушундай заман экен, кир жуугуч машине деген жерин кесип коюп коюшуптур. Далайлар шок болду. Далайлар куттуктады. Я биз муну жакшынакай эле жигит экен деп түзсөк, бул деле ушундай турбай деп жазгандар болду. Аны кийин баары билди юмор экенчи. Аны азыр мен коркпой айта берем. Үй бүлөм көчүнчө деле экинчи айылым бар деп коем. Жок, тамашаны айтыпчы. Ошондой юмор менен үйдөн дагы мындай ынтымак сактаганга аракет кылам негизи. Аны айта беришет үйдөн деле, тамашалабачы, сен тамашаңды көп адамдар түшүнбөй калат депчи. Бирок юмор деген жакшы нерсе да. Азыр билбесек кийин тарых болуп айтылат. Сиз деген серьезно туруп тамашалашсаңыз түшүнбөй калат да. Тамаша ошондой болуш керек да. Баштагында тамаша экенин билсе, тамашанын кызыгы жок болуп калат да. Тамаша. Бирок ошол менин кемчилигим деп ойлойм. Бала кезимден калган жок болчу. Ушу көп адам менен таарынды. Капа болду. Көп адам ушу тамашамдан таарынып көпкө сүйлөшпөй жүргөндөр болду. Же мындай сыртыман баа берип жүргөндөр болду. Бирок 99% сапарга чогуу чыгып, аралашкандан кийин аябай түшүнүп калып, биз башкача ойлочубуз деп жакшы мамиледе болуп калышты. Турмушта 7 окшош болот экен. 7 адам туурабы? Биз таптык. Талант экөөбүз таптык, окшош бирөөнү таптык. Эми 6 калды. Ошондой эле чыгармада дагы окшош ырлар бар экен, таң каласың. Ошол ырларды сиздерге далилдеп берели деп турабыз. Үчөөбүз ырдайбыз, үчөө табат. Баягылар тобуну ачкансыз, ошондо да ырдап жүрөсүздөр. Ал жакта дагы концертиңиздер анчлык менен өтөт. Кантип баягылар тобуна келип калдыңыз? Кантип баягылар тобун ачып калдыңыз? Эмне үчүн баягылар? Жанагы театрдан берки Бишкекке чейинки жолуңуз айтып берсеңиз рети менен. Баягылар тобу менден улуу, кичүүсү менмин. Бирок шернелеш достор да. Талант Сыдыков балыкчыда жүрдү. Адилет Кожоберген Кочкордо жүрдү. Талант Асаналиев Суу Самырда. Ар кимиз ар жерде. Аман, Абир. Ана биз шернеде отурганда эле ырдап калдык. Бир күнү мен Адилеттин шернесинде оператор болуп тарттым. Сен билген жоксуң деген ырды. Бактын арасында токойдо. Аябай сонун анан элге тарап кетти. Анан мен улам ырдайбыз, улам чыгарып коем. Баягылар Адилет шернесине бардык. Баягылар жеңишпеткине келди. Баягылар тияка баратат. Баягылар деп атып анан эле. Баягылар болуп ой келди. Баягылар деген ат нукура кыргызчадан баягылар деп коюп койдук да. Элдин баары баягылар деп да көнүп калышты. Ошо аты ошондон пайда болуп калган. Аны айткандар көп, жакшынакай ат койбойсуңар, баягылар кантип болсун депчи. Сонун эле болот деп болуп эле баягылар белге таанып калдык. Ар кимибиз ар жерде иштейбиз. Талант болсо филармонияда иштейт. Элдер эстебес тобун жетектейт. Берки Талант досум болсо Суу Самырда жашайт. Адилет башка жакта иштейт, Абир такыр башка жакта иштейт. Аман болсо Курчак театрында иштейт.
мындай бир жерде отуруп иштебейбиз. Чогулган мезгилде эле ырдап чыгарып коебуз, анан кээде чогулуп концерт берип коебуз. Бирок Кудайга шүгүр, элдин колдоосу, баасы жакшы. Аншлаг менен да берген учурларыңыздар болду. Аншлаг жок, бере элекпиз, сен кайсыны айтып атасың? Дайым аншлаг. Дайым аншлаг. Мен былтыркы концерттериңиздерди көрдүм да. Бурдагы жылда аншлаг өткөн дей бербеймби? Ол дагы Дайым аншлаг менен өтөт экен го. Тамашалап сүйлөп калам концерттечи. Раматлык Чубак Сатаев бир ай тынбай концерт берген да филармонияга. Бир ай эл кырылган. Илгери да. Андан келип биз берип атабыз деп тамашалап койдум да. Баягы чоң атаңыздан качып театрга бардыңыз. Анан ал жактан сизге үй берилди. Үйдө жалгыз коркпойн деп үйлөндүңүз. Анан Бишкекке кантип сапар алып калдыңыз, агай? Ал жакта канча жыл иштедиңиз? Ал жакта 97-жылы Таласта гастролдо жүрүп, мен бригадирдин кассири болчумун. Ал кезде телефон жок. Анан Кыргыз драма театрына телефон чалып алайын деп кирсем, Шепкинге кабыл алуу болуптур. Анан Алмаз Зарлыкбеков деген раматлык режиссер агайыбыз бар болчу. Так эле маңдайыман чыгып калды. Эмне кылып жүрөсүң деди. Анан агай ушу телефон чалып алайын деп киргем десем, Москвага барып окубайсыңбы, жүрө бересиңби деди. Москва десе, мага эмне бар? Үйлөнгөм да. Үй бүлөм бар, балам бар. Толтура катышып аткандар. Такыр болбой койдум. Десем эле айтып калды. Анда Сыланмир деген агай отурат. Кирсең, ошо орустар профессорлордун арасында комузуң менен кирип эле ырдап берип чыкчы деп койду. Көрсө алдап коюптур да. Анан комузду көтөрүп эле кирдим. Кирсем эле комузуңду коюп кой тияка деди. Комузду койдум. Экзамен алып атат да. Анан биз гастролдо жанагы аккуларды бийлечүбүз. Юбкаги сатир бар болчу да, жалаң. Анан киргенде эле тиги монолог билесиңби деди. Анан мен ойлоптур, Москвага тапшырып кирген экен деп. Анан монолог билесиңби? Билем деп, нарында спектакльдеги Жыландар ханышасы деген бар, Көкөй кести деген ойногом да. Ошо монологдорун айттым. Анан деп карап калышты. Анан бийлейсиң деди. Бийлейм дедим. Анан Афонин деген профессор отурду эмеге. Пианиного отурду эле, такыр эле башка бирдеме чертти. Дегенде эле мен тиги аккуну биледим да. Десем партага жатып алып күлүп атышат, кырылып атат. Анан эле тиги Сыланмир айтып калды. Комуз чертесиң деди. Алып эле кичине кошуп ырдап бердим. Кетип калдым. Кетип калсам, жанагы Дмитрий Козунов деген биздин профессорго жагып калыптырмын да. Мага жакты дептир, алып кетем депчи, окусун деп. Кудай өттүң деп калды. А жердин атын айтып берген кээби каршы чыгып, бу каяктан болбойт дегенде мындай деп. Анан өттүң. Ошентип жактырып калыптыр. Анан Москвага жөнөдүк. Ошентип Москвага келип 97-жылы келдик. Элсиндин убагында 2001-ге чейин окудук. 2001 сен сураган ошол 2001 анан Москвага Бишкекке барып, тиги КТРдин алдында Учур деген телетеатр түзүлгөн экен. Биз бар ачып, Акаев келип ачып, ошол жакта иштедик. Ошентип биринчи жылы Бишкектен баштадыңыз. Бишкектен башталды. Спектакльдер ойноп жүрдүм. Анан кийин эми шарттарга байланыштуу театрдан убактылуу бошоп, ошойдон мен театрга барганым жок. Өзүм актёрмун да. Кесибиңиз боюнча, э? Кесип боюнча. Акынчылыкка качандан баштап аралашып калдыңыз? Эмне кызыктырды бул жакка сизди? Бүтүн айтырат экенсиңер деп койгойм. Айтыңыз. Театрда иштеп жүрөм 15 жашымда ошентип. Акындыкка келгемде өзүнчө муну айткам, эл билсе керек, кайталап коеюн. Бир күнү режиссер чакырып калды.
барсам Көкө деген капитан отуруптур. Ал көз өтүп кетиптир кийин. Нарындагы жагы республика боюнча аскерлер арасында жарыш өтөт экен Бишкекте. Ошого бизге ылайыктуу жигиттер болсо биздин атыбыздан катышып келсин деп. Анан мен тандалып калам. Өмүрайып деген ат менен бармак болдум. Токтор Бекбоев деген куудул агабыз жүрбөйбү? Ал сержант болуп ал барды. Анан Максат Молдогазиев деген ырчы жигит бар. Мен улуу үчөөбүз жөнөдүк. Түшүндүрдү, ошол жака барыш керек деп анан тиги часка алып барып танкалар бөлүгү деп биз узатты. Комбат Бекбоев деген барып уят кылбай эле катышып келгиле деди. Жөнөдүк. Эсимден кетпейт. Марс менен Сникерс деген жаңы чыгып аткан. Аны чөнтөктөрү улам жеп таң калып атабыз да. Мен ошону жеп кетип баратабыз. Анан Фрунзеге Бишкекке келдик. Келсең айланайын, жана Кыргыздын гимнин ойногон оркестрлер жүрөк түшөт. Анан эме аскердин кийимин кийип алгам, баштаган атабыз да. Биз аскер болуп келдик, анан тиги калыстар тобу турат, калыстар тобун карасак Алмаз Сарылбек агай отурат. Тааныйм да. Чуркап бара калдым. Ассаламу алейкум десем, мени минтип карап турлу. Мурутун минтип. Кет мага көрүнбөй, кет. Өзү билеткени билип калат деп. Анан кокуйдуп эле артка келдик. Анан бир убакта жөн жүрчү эмесмин да, бир нерсе чыгарып элечи. Анан Токтор байке айттым, Токтор байке мындай кылбайлы, бир дастан айтыш керек экен да. Анан Курманбектин үзүнчү билчүмүн да. Максат өгөр мындай кылбайсыңар, мен азыр дастан айткан боюнча чыкканда Курманбекти айтам. Жаттаган жерим бүткөндө колум акырын көтөрүп коем, экөөң келип стул менен кошо алчып кетесиңер. Анан жөн жүрчү эмесмин да, ойлоп таба калдым. Дастанын мезгили келгенде мен Курманбектин жаттаган жерине чейин айтайын, Токтор байке. Максат өгөр чыккыла дагы мен бели бергенде отургуч менен кошо көтөрүп жөнөгүлө дейм. Анан чыгып Курманбекти айтып атам. Өпкө боруң аңтара, саяйымбы Курманбек, өзөң жарып каныңды жалайымбы Курманбек, түрү кармап шарыма же барайымбы Курманбек, айтып келип жаттаган жерим бүткөндө минтип койдум дегенде экөө келип атат дагы эмени көтөрдү. Мени отургуч менен кошо көтөрдү дагы. Алып жөнөдү, мен айтып кетип бартам. Залда айтпайм, кол чабуулар. Анан сурап калды да. Кызык болот. Төгөм дедим да. Токтор байке, уят кылбайсың да. Жок, төгөм деп чыгып эле кайрадан. Туура эсимде жок. Анан комуз жок эле чыгып, кандайсыңар, солдаттар, апарык болгон арбактар деп күлдүрүп атам. Кат куруп атат. Анан баш байгени бербесеңер өлөбүз. Болбосо эртең филармонияга төгөбүз деп эле ар кайсына жамактап ырдап атам. Зал кол чабып. Ошол жерден эле импровизация. Ошол жерден. Докторлор, байкелер таң калат. Эл кол чабып атат. Анан тигилер да ырдашты. Интермедиат кардык. Зал аябай кол чабып атат. Бүттүк. Анан жыйынтыкталганда баш байке телевизор болчу да. Бизге бербеди. Баш байгени. Баш байгени алдык күтүлбөгөн жерден. Ошентип анан нарынга бардык. Биз аябай сыйлады. Анан Токтор байке, бул Жеңишбек Күлдүрмөк Турбай төгөткөн акын экен деп режиссерге айтат да. Тиги өнөрпоздорго айтат. Аны көп өтпөй эле режиссер чакырат. Табылдактанып биздин Залкар агабыз айтышка кетип атат. Сен да кошо барып кел дейт. Аман байке, мага эмне бар? Жем акын болбосом. Мен эч кандай айтышка катышам оюм жок да. Десем анда арызың жазда кет деди да. Ана эмне болсоң ошол дедим да. Сайрагүл деген костюм бекет иштеген эже бар болчу. Эже мен ушуну айтышка жиберип атат. Окшоштур бир неме бериңиз десем, азыр YouTube'да бар жагы Элмирбек экөөбүздүн айтышканыбызды алгачык. Биринчи айтышканбыз. Тебетейди кийип, шуштуйган өтүк берип койгон аны кийип. Мен эптеп катышып келсем болду да оюмдачы. Анан филармонияга келдик. Карасам ушинтип
айтышып башталды, карап коем. Бирөө айтышып атат, мынтип айтып койбой деп ичимен ойлоп атам да. Ошентип анан кыскасы финалда Элмирбекке чыктык. Раматылык Элмирбек менден 1 жыл мурда Туганбай Абдиев алып келип, тапталып, Кадыресе комуз чертип, такшалап калган акын экен. Экөөбүз анан айтыштык. Ошентип мен 1-чи орунду алып калдым. Анан нарын жөө акын деп элет. Ошо кезде телевизиядан кеткен да. Анан жөө акын деп аябай ой деп анан нарында гастролго баргандан афишанын астында жөө акын деп акындыгым кошуп калбады. Анан эле 94-жылы кайра айтыш болуп калды. Ага келдим, Башбайга алып калдым. Алымгүл Үсөнбаевдин 100 жылдыгы, Барпынын 110 жылдыгына барып 1-чи орунду алып калдым. Ошенде 95-жылы Манастын 1000 жылдында казак айтышында 2-чи орунду алып калдым. Кызыгым аралашып жүргөн юмор жагым калып калды да. Калдым анан ошентип айтышчага элге акын болуп таанылып калдым да. Эми кыйратпасак да жүрөсүп деп айтыш болду. Сон кыйратып эле. Бул тааныганда айтып барат да. Юмор жагың калып калды. Ушул жагың улаганда сен чоң мындай сатирик чыкмак деп муну куудулдар деле тааныганда айтат. Эми азыр мен келип ушунча чыгып алып, сон нерсени айткым келет негизи. Моюн жар бербей жүрөт деп кой коюмбу. Мындан келди сизде дагы бир арман бар экен да. Эми арманга деле келбейт ал. Балким болуп калат. Жашпыз го. Жашпыз го. Тамсыл жазасызбы? Тамсыл барбы жазгандарыңыздан? Мурда бир жазганым бар. Бирок кийин жазбай эле калдым тамсылды. Тамсыл. Жакшы чыгармачылык жолду катырган экенсиз, катыгын берген экенсиз. Могул азыр элге аябай өтүп жаткан, анан азыр элдер дагы мындай өнүккөн сайын кантип тамак жешин да билип калды да. Мурдагы бирдей эле жылкынын этин жей берген да, кандай эле учур болсо. Азыр эми форель жешибиз керек экен, рыбный кухня керек экен деп билип калды да. Сиз ошол форель номер 1 деп ачтыңыз. Бул кафени ачканга эмне түрткү болду? Бизнес жагына кантип кызыгып келип калдыңыз? Мен Америкада жашап келдим. Иштеген жокмун. Ошол кыргыздардын бир сентябрь айында бир бүткүл Америка боюнча иш чарасы болмок. Ошону алып барып бериңиз деп анан 6 ай жүрүп калдым да. Эми кыскасы айтканда эркелеп жүрдүм. Ишкерлик жакшы экен. Бизде көп мындай түшүнүк, туура эмес түшүнүктөр бар экенин билдим да. Анан ишкерлик кылыш керек экен. Акча бул мүмкүнчүлүк. Мүмкүнчүлүктү колдоnuş керек деген ойлор менен жүрүп анан азыркы форель номер 1 кафе Банзай деп аталган башында. Замир деген досубуз иштетчү. Анан балык кошуп иштетели деп ойлонуп атышыптыр да. Жакында балык кошобуз, андай кылабыз, мындай кылабыз деп угуп калдым. Мен да кошулбайымбы деп. Анан кошулуп калдым. Кошулуп анан жарнама кылып жакшы болуп кетти. Ошондон бери форель номер 1 кафени иштетип атабыз. Эми болушунча ар бир иштин боло турган убагы бар экен. Кээде өйдө болот, кээде ылдый болот. Кээ бирөөнүн көз карашында мен үстүмө долларлар жаап атат. Ишкерлик кылып жүргөн түшүнгөндөр сабыр кыл деп коет, сабыр кылып жүрөм. Анча-мынча аласа бересем бар карыз. Форель кандай деп сурап коет. Форель арык болот деп коем. Мен идеям көп. Мына ишкерликке аралашканда көп нерсе түшүнүп, ийгиликтин эч кандай кечи болбойт экен да. Канча адамдар 60-70ке чыкканда ийгиликке жетип дүйнө дүңгүрөтөт атпайбы? Жакында бир ойлорум бар эми. Ошону ишке ашыра деген Кудайым буйрса тилегим бар. Биз ала тоонун ичинде жашайбыз. Саясатты сүйлөйбүз. Тиги депутатты мактайт, бул депутатты мактайт, талаш тартыш, тойго барсаң саясат, жолду сүйлөшөсүң, ойду сүйлөшөсүң. Мен ойлойм да, сүйлөшсүн, бирок биз дүйнөлүк деңгээлде адабиятты, китепти талкууласак, дүйнөлүк бир ачылыш кылсак деген оюм бар да. Кыргыздар деле азыр өмүр өтүп атат.
күндө той жакшы, тойго барасың, бир карасаң 40тасың, тойдо жүрөсүң, бир карасаң 45тесиң, тойдо жүрөсүң, бир карасаң 50дөсүң. Той менен эле өтүп кетпейли жаштар. Бир талант бар, укмуштуудай сонун ыр жазчу да. Эми сонун тамадалык кылып кетти канча жылдан бери. Бир ыр жазбайт, кайран талант өлдү. Өмүрү курагы деле келип калган учурда. Муну мен тамада болбо деген сөз эмес, бирок кандайдыр бир деңгээлде мындай чыгармачыл адамга кандай деп айтсам тоскоолдук болот окшойт деп ойлоп калдым да. Бул жалпы эле элге эми ошо бир бийиктикке чыксак деген оюм бар да. Жанагы бир сөз бар экен да. Акылдуу адам бир кемчилик кетирет дагы, аны экинчи кайталаганга аракет кылат дейт. Бул акылман адам дейт. Данышман адам ошо бирөөнүн кетирген кемчилигин карап туруп эле сабак алат дейт да. Агайда ушундай данышман ойлор көп. Сизди Кудай таалам өмүрүңүздү берсин. Тилегиңизге жетиңиз агай. Ошол Фарел апеңиздин өмүрү узак болуп, Москвага чейин кол жетсин. Москвага да чыгыңыз. Бул жака да келип ырдап, бул жакта да элди бир жакшы шаңга бөлөңүз. Рахмат, айткан келсин. Эми көп эле кыялдар бар. Кыялдарды Кудай таалам ишке ашырсын. Жазылып эле китептер бар. Өмүр өткөн сайын жетишпей калчудай сезиле берет экен да. Эми азыркы ойлогон ойлорумду 20 жыл мурун ойлогондо дей берет экенсиң да. Бирок ар нерсенин өзүнүн учуру болот экен. Өкүнбөш керек. Албетте. Адамды бактысыз кылган 3 нерсе деп акылмандардын айтканы бар да. Өткөн чагыңа кайгыра бергендик, келелегиңе гейи бергендик, бүгүнкү күнүңдөгү мүмкүнчүлүктү чыгаргандык депчи. Буга жана машиненин күскүсүн мисал келтирет экен да. Кечке эле машиненин күскүсүн карап, арт жакты кечке карап айдасаң, бирөөнү сүзүп өлөсүң дейт. Керек мезгилде карайсың, алдындагы жолду кара дагы жетчү жарыңа жет дейт го. Кудай таалам эң негизгиси байлык бербесе дагы, атактан бербесе дагы, эң негизгиси эки дүйнөдөгү бактылуулукту берсин. Эки дүйнө кара бет кылбасын. Амин. Биз азыр бир чоң акылмандын ойлогон сөзү мага дайыма кулагыма жаңыргандай боло берет да. Жакшы адамдардын көпчүлүгү тиги дүйнөдө дейт да. Мындай түшүнгөн адамга демек ошо жакшы адамдардын катарына барып кошулабыз бир күнү. Бир күн. Убаксаты келгенде. Ошо жакшы адамдардын катарына Алла таала кошсун. Татыктуу жашайлы деген ойда. Амин. Азыркы учурда байкасаңыздар баарыбыз сынчы болуп кеттик да. Жана мен айткандай юмор жазсаң деле сөзсүз бир сынап жазат. Шылдыңдап жазат. 90%. Мен аябай капа болом да. Алардын сөзүн эмес. Кандай тарбия алган, кандай коомду жаштар тарбия алып атат деп. Бир күнү мен атайын неме кылдым. Эне жөнүндө бир 4 сабыр жаздым да. Атайын. Ушуга дагы терс пикир жасат болду экен бирөө. Сен жазды да. Бирөө жазыптыр. Сен апамды эстетип эмне жасасың деди да. Айла кеткен ошондой да. Ошон үчүн бирөөгө сын такпашыбыз керек. Жаштарга өзүм теңдештарыма, агаларыма, эжелериме айтар элем да. Эч кимге сын такпаш керек. Бирөөгө кемчилигин көргөндө өзүн айтыш керек, элге жарыя кылбай. Эгер бирөө оңолуп келатса, мурда акмак болсо, аны шылдыңдабай, кол чаап, дуа кылып, бата берип, ошонун ийгилигине кубанышыбыз керек. Илгери бир даанышмандык даражага жетти бир адам. Ушунчалык акылман болуп, көп окуп, өзүн жетиштирген экен, анан бир күнү айлана чөйрөсүндөгүлөр айтыптыр да. Ой, сен качан эле кыйын болуп калдың эле? Кечээ эле минтип жүрбөдүң беле, антип жүрбөдүң беле деп айтышса, баягы акылман айткан экен да, даанышман. Туура айтасыңар. Мен өткөн каталарымды, күнөөлөрүмдүн баарын чогултуп алып, тарадагы таштанды алып таштадым. Таштандыны касуу бул жоорулар менен иттердин милдети деп. Жоору менен ит болбогула деп.
ошо сыяктуу биз адам болгонго аракет кылышыбыз керек. Бирөөнүн ийгилигине сүйүнүшүбүз керек. Ошо эч көнбөй койдук да. Туура. Бут тосуу, көрө албастык, шылдыңдоо дегендерден арылышыбыз керек. Ал үчүн биз даракты тамырынан сугаргандай балдарыбызга мыкты тарбия берип, өзүбүз көп китепти окушубуз керек. Туура. Баарыңарды китеп окуганга чакырам. Бир жаңылык айтып коеюн, китеп жөнүндө сөз болуп калды. Бизден көп сурайт да. Баранча тойго бараттым эле, тайекем той эле ыржас бере калчы. Түкүнчө тойго бараттым эле, бөлөм эле ыржас бере калчы депчи. Анан мен акырын ушул каалоо тилек жазып жүрдүм өзүм. Чогултуп жазып жүрүп анан бир адамдын пикири анча болбой калат. 3-4 адам пикиринде жазылса, баягы ойлорду жакшы чыгат деп Эрнис Урукеев деген бир досумду ыржасат. Анан Кутман Садыбакасов, Нурсултан Малдыбаевга жардамга келгиле деп бир китеп чыгардык, той китеп деген. Ал тойдун ичинде болгон каалоо тилектер бар. Таята, тайене, 10 жылдык, 20 жылдык класс жетекчим, бөлөм сүйгөнүм, ошону алып эле тойго барып окуп берсе болот да. Каалоо тилек бата бер десең, аксакалдарыбыз деле кээде бере албай атат да. Ошондо дагы сонун сөздөр бар. Ыр менен 2 жашка, кудаларга, балама, бажама, балдысыма, абысыныма бүт эле бар да. Ошо китепти көрүп калсаңыздар, алыңыздар, пайдаланыңыздар. Ошо тилектерди жаттаңыздар. Сатыкка чыкты. Жаңы чыкты. Аны өткөндө Москвага барып келдик, Москвага дагы алып барып келдик. Эми издеген адам табат, сурасаңыздар. Ой пикир калтыруу, комментарий жазуу боюнча, эгер силердей моундай тарыхка кала турган инсандар, эми силер тарыхка калдыңар деп койсок деле болот да. Бул мындай однозначно. Башкача кетпейт ал. Калдыкпы? Тарыхта уже все, назад пути нет. Кааласаңар, каалабасаңар силер жөнүндө кылымдар бою айтыла турган инсандарга кирдиңер. Силердин артыңардан канча деген китептер жазган, канча деген котормо китептериңер калды. Булду. Эгер силерде ошондой комментарийде андай хейтерлер болсо, анда биз окубай эле тынч эле хейтерлерге көңүл бурбай койсок болор экен да, биздеси болот сөзсүз. Рахмат. Төлөгөн Касымбеков казы болгондо айылда эле жүргөн бир жөнөкөй эле киши айтат дейт. Быйыл залкарлар өлө баштады. Мен де өзүмдү жаман сезип жүрөм деп. Ансарындай мени дагы бийиктетип койдуңар. Рахмат. Татыктуу болбосок дагы татыктуу болгонго аракет кылабыз. Рахмат агай, сизге дагы. Бүгүн бизде подкастта конокто кыргыз эл акыны Жеңишбек Жумакадыр агайыбыз жана автомат акын агайыбыз Акматова эжекебиз жана мен Адахан Супшажанов болдум. Барыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Каналга катталабыз, лайк басабыз, жакшы комментарий жазабыз, урматтуу окурмандар. Ушул сөздөн кийин сөзсүз жакшы комментарий жазыңыздар. Мейлем жазсын эми, даражага жараша да. Тууган уруктар менен бөлүшүп, катталып элек болсоңор катталып, жакшыбы жаманбы комментарийиңерди жазып кеткиле. Себеби дегенде бизде эң жакшы комментарийге, эң курч комментарийге бизден белек бар. Чакырганга чоң рахмат. Жараткан ыраазы болсун, ишиңерге ийгилик. Планета. Ушул жака Планета 312 кайрылып, үй алам дегендер үй үйлүү болуңуздар. Москвада дагы, Бишкекте дагы, жакында Америкада дагы болот. Кудай буйрса. Адаканга дагы чоң рахмат. Өзүмдү мен толук тааныбайт экенмин. Ушул жанатам айтып атса, ушундай турбаймы деп билип калдым. Рахмат деп коеюн. Ийгилик сага дагы. Рахмат.